расмий салтанатқа. Президент Садыр Жапаров эл аралык уюмдардын башчылары менен жолукту. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Жолугушууга түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңеши, эл аралык түрк академиясы, Түркпа, Түрксой, Европа биримдиги, ЖККнын КМШдагы аткаруу комитети, Евразия экономикалык комиссиясынын коллегасы жана Евразия өнүктүрүү банкынын жетекчилери жана өкүлдөрү катышты. Жапаров Кыргызстандын келишимдерге ылайык бардык эл аралык милдеттенмелерди мындан ары да аткара берерин белгиледи. Улуттук экономиканын туруктуу өнүгүшү үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп, инвестициялардын агымын көбөйтүү зарыл. Бул багытта Евразия экономикалык биримдигинин потенциалдуу рыногуна чыгууну көздөйбүз. Мындан сырткары ЖККга мүчө мамлекеттердин жамааттык коопсуздугун камсыз кылууга абдан кызыктарбыз. Ошол эле учурда биз европалык өнөктөштөрүбүз. Анын ичинде Европа бирлигинин бардык өлкөлөр менен кызматташыбызды кеңейтүүнү улантабыз жана бул үчүн зарыл болгон аракеттерди көрөбүз. Өз кезегинде эл аралык уюмдардын башчылары Садыр Жапаровду президенттик кызматка расмий киришүүсү менен куттуктап, мындан ары да тыгыз кызматташууга жана жүргүзүлүп жаткан реформаларды колдоого даяр экендигин айтышкан.